Президент Садыр Жапаровтун Өзбекстан Республикасына болгон мамлекеттик сапарынын экинчи күнү бүгүн президент Олий Мажилисинин мыйзам чыгаруу палатасынын спикери, Олий Мажилисинин сенатынын төрайымы менен жолугушту. Андан кийин Ташкенттеги технопаркка баруу, ошондой эле сыйлуу коноктор аллеясына көчөт отургузуу пландалган. Кененирээк кабарчыбыз Бактыгүл Султанбек кызы айтып берет. Анда сөз сизде, кесиптеш. Рахмат, кесиптеш. Президент Садыр Жапаровтун Өзбекстанга болгон мамлекеттик сапары уланууда. Бүгүнкү күн тартиби дагы жыш белгиленген. Алгач эле мамлекет башчы Олий Мажилисинин сенатынын төрайымы Танзила Нарбаева менен жолугушту. Анда эки өлкө ортосундагы парламентаризмди өнүктүрүү боюнча бир катар маанилүү маселелер талкууланды. Конечно же, вот эти как минимум 50 проектов. Албетте, эң аз 50-дөй биргелешкен долбоорлор экономикалык тармакта гана эмес, калган бардык багыттарда алдыга жылганга жаңы шарттарды түзөт. Кыргызстандын президенти биздин Өзбекстандын мажилиси менен болгон жолугушуусу албетте парламенттер аралык кызматташуунун өзгөчө мамиледе экендигин көрсөттү. Өзбек парламенти кыргыз кесиптештерибиз менен ар тараптуу кызматташууга кызыктарбыз. Республика Узбекистан показала действительно тот особый подход, особое внимание и уважение руководства Кыргызстана к межпарламентскому взаимодействию, к парламенту Узбекистана. И, конечно же, мы, парламентарии, нацелены на то, чтобы всячески активно работать в сотрудничестве с нашими кыргызскими парламентариями, нашими коллегами. Андан соң өлкө башчы Олий Мажилистин мыйзам чыгаруу палатасынын төрагасы Нуретжон Исмаилов менен жолугушуу өткөрдү. И лидеры наших стран достигли, я бы сказал бы, исторических решений в этом направлении. Важно. Эки мамлекеттин лидерлери тарыхый чечимге жетишти деп айтсам болот. Бул жерде эң маанилүү ролду аралык байланыш ойнойт. Себеби өлкөлөрдүн кызматташтыгы укуктук негизде бекемделиши керек. Мыйзамдуулукту парламенттик алакалар гана бекемдеп берет. Албетте, анын негизинде эки мамлекеттин достук мамилеси биринчи орунда турушу абзел. Эки өлкөдө тең кызматташтыкты бекемдей турган достуктун тобу иштейт. Алар эки республика ичинде байланыштардын көпүрөсү десек болот. Буга окшогон визитти эки мамлекеттин эли көптөн бери күтүп жүрүшкөн. Биз бир арыктан суу ичкен, байыртадан коңшулаш жашаган ынтымактуу элбиз. И открытые, достигнутые достижения между нашими президентами и между нашими парламентами открывают огромные возможности, ибо наши народы пили воду из одной речки. Президент Садыр Жапаров мамлекеттик сапарынын алкагында Өзбекстан Республикасынын премьер-министри Абдулла Арипов менен дагы жолугушуусу пландалган. Андан кийин мамлекет башчынын күн тартибинде Яшнабад технопаркына баруу жана сыйлуу коноктор аллеясына көчөт отургузуу пландалган. Кесиптеш. Рахмат, Бактыгүл. Кыргызстан менен Өзбекстандын кызматташуусунун жаңы багыттары ачылат. Анын ичинде соода экономикалык, маданий гуманитардык, билим берүү жаатында алакка кеңейтилет. Бул тууралуу Садыр Жапаров менен Шавкат Мирзиёев кеңейтилген курамдагы жолугушууда баса белгилешти. Сүйлөшүүлөр бир катар документтердин кабыл алынышы менен коштолду.